Бир досум бар. Бир күнү турмуш, тиричилик, акча керек болуп калды. Анан ага чалдым, буга чалдым, досум аяка жумшап койдум эле, буяка жумшап койдум эле деп немелер айтылды. Анан жанагы досума чалдым. Досум, мага ушунча сом жетпей атат, керек болуп атат. Ал досум айтты: «Мен эртең офисимдин арендасын төлөйм». Офисимдин арендасына, мисалы, 25 000 сом төлөйт офистин арендасын, бирок анда 16 000 сом бар. Мисалы, азыр цифраларды так эстей албай атам. Офисимдин арендасына жетпей атат мендеги азыркы акча, дейт ошол досум. Ансыз деле менин муктаждыгым чече албай атат, дейт да. Эртең офистин арендасын төлөш керек, 25 000, бирок колумдагы акча ансыз деле ал менин өзүмдүн көйгөйүмдү чече албай атат дейт, бирок сеникин чече алат экен дейт. Меники чечилбесин, мейли, сеники чечилсин, досум, ал акчаны деп мага акчасын берип койду. Анан аябай таасирлендим. Мен көбүн айтам ушул немелерди мисал катары. Дос болсоң, ушундай дос бол. Мисалы, мен өзүм ошону кыла албайм, ачык эле айтам. Эртең менин офисимдин арендасын төлөй турган акчам бар же бир аз жетпей атат, досум сураса, мен бергенге күчүм жетпейт. Көрдүңбү, дос деген канчалык неме. Азыркы заманда бүткүл нерсе формалисттик доор болгон үчүн, бүткүл нерсе материя менен өлчөнүп калды. Достук дагы ошондой болуп калды. Баягындай кезде дос дос дей берет, бирок өзү муктаж болуп турган абалда досуна деп туруп ошондой бериш, менимче, бул эрдик. Азыркы замандын баатырлары ушулар болсо керек, менимче.